Алла Субханала Таалага шүгүр кылып жашайлы, Алла Таалага бергенине шүгүр кылайлы, бергенине шүгүр кылайлы. Биз эгерде оңолуп, жакшы иштерди кылып, бирөөнүн акысына кирбей, бирөөгө жамандык кылбай, ушундай дагы эле жакшы кылып атсак, ишибиз жүрүшпөсө, угуп алыңыз, шайтандын дагы ушундай бир азгырыгы: мына сен ибадат кылып атасың, бирөөгө жамандыгың жок, уурулугуң жок, акысына кирбейсиң, бар ишиң жүрүшпөй атат го дейт да. Үмүтсүз менен тебет, үмүтсүз менен тебет. Ушундай кылат. Ана күнөө кылса деле чардап жүрөт, ушак айтса деле эчтеке болбой эле иши жүрүшүп атат, ана байып атат, ана деп атып, шайтан ошол жака алып барып, сизди үмүтсүзгө алып барат да. Бул дагы шайтандын бир ыкмасы: сизди жаман күмөнгө салып, Алла тууралуу жаман күмөнгө алып келет. Шайтандын ыкмасы. Сразу ушундай келип калса пикир, айтыңыз: аузу биллахи минаш. Я Алла, ушул арам ойдон мени сактачы. Себеби сиздин бир субханаллаңыз Сулайман пайгамбардын байлыгынан жогору турат. Ошо сиз көрүп аткан аял, көрүп аткан тиги байкең, тайкең же болбосо досуңдун, анын байлыгы Сулайман пайгамбардын байлыгынын алдында кыпын да. Бир субханаллаңыз, бир саждаңыз, бир Аллаху акбарыңыз эмне деген турат керемет. Сиз сабыр кылың, өзүңүздү үмүтсүзгө алып барба. Шайтан ошондой кылат, шайтандын иши бул. Шайтан эки ишти кылат да. Ал бир иши шайтандыкы: адамды кутуртат, иши жүрүшүп кетсечи. Иши жүрүшпөй калса, үмүтсүз кылып отургузат. Иши жүрүшүп кетсе, кутуртат, күнөө кылдыртыпчы. Иши жүрүшүп атат да мунукучу, акча көп, күн сайын түшүп атат, Кудай менен баш оорубайт мунуку, ана курсагы ток. Каяка иштетиш керек акчаны? Арамга. Ана кутуруш керек да, исрапка, күнөөгө. Бул шайтандын иши ушул. Экинчи иши кайсы экени? Кичине иши жүрүшпөй калды эле, көрдүңбү, сени Кудай ушундай кылып койгон деп, атайын аны үмүтсүзгө отургузуп коет. Шайтандын иши бул. А бизге, сизге кандай жолдомо берилди? Канчалык байып кетсеңиз, ишиңиз жүрүшүп кетсе, ошончолук кичипейилдикти тандай бериң, жөнөкөйлүктү тандай бериң, ибадатты күчөйтө бериң. Бул жактан ишиңизди, неаматтар көбөйдүбү, шүгүрдүн газын басат. Бул жакта буну да басыш керек да. Ана деп чардап жатып албай, иши жүрүшпөгөндө беш убакыт намаз мечитте болчу, иши жүрүшкөндө бир жумада бир барып коет, анда болбой калат эми. А эми кокустан үмүтсүзгө ура турган болсо, эмне кылабыз э биз? Жок. Шайтан эгерде ушундай кылып, азыраак биздин ырыскыбыз азыраак болуп, тартылыш болуп атса, сиз кам жебеңиз. Алла сизден нааразы эмес. Алла берсе, адилеттүүлүгү эмес, айкөлдүүлүгү менен берет. Бербесе, даанышмандуулугу менен бербейт. Ошону биз даанышмандуулугун түшүнбөй, тополоң кылып беребиз. Болбосо алла сизден нааразы болгондун себебинен сизден тартып койгон жок, даанышмандуулугу бар.